Мынакей, урматтуу туугандар, колдо жасалган турник. Эмне деп коет буну? Жөн эле турник дейби? Три в одном. Турник три в одном, а? Үч нерсе кылса болот буда. Бурс мына. Бурс, турник, дагы үчүнчүсү эмне? Пресс. Пресс. А, мынакей пресс. Мына ушул бала жасаган турник. Мына көрсөтүп берип атат. Мынакей. Мынакей, туугандар, эко бирдей экен. Баасы канча мунун? Баасы 4000. 4000 сомдон. Жерге катырып койсо болот. Иә. Жерге катырып койсо болот. Жерге катырып койсо дагы болот экен, мынакей. Атайын жерге катыра турган. Кыймылдап баштайт. Ооба. Мынакей, туугандар, три в одном турник жакса, чалып байланышыңыздар. Азыр номерин сурайбыз. Номериңди айтып койгун эле. 0508. 508. 43. 40 канча? 43. 43. 20 01. 20 01. Мына ушул номерге чалып заказ берсеңиздер, жасап берет же болбосо ушуларды алсаңыздар болот. Адреси мына Учкун айылы, Учкун мал базары жайгашкан айыл. Пока экөө эле бар. Оштун ичинде доставка 200 сом. Иә. Оштун ичинде доставка 200 сом. Ош шаарыбы? Ооба. Ош шаарынын ичинде доставка 200 сом дейт. Мынакей. Биз январда дагы тартып көрсөткөнбүз мындай турниктерди. Азыр дагы базарга келиптир эле, тартып көрсөтүп коелу деп чечтик. Эгер жакса, достор, номерин алдык, байланышып сатып алыңыздар. Мынакей, туугандар, чай кайната турган самовар, а? Обычный циркуляция. Циркуляция. Мынакей, от жага турган оозу, эшиги бул жакта экен. Мындай жабылбайбы бул, а? Оозун зачем? Мынадан суу куят. Суу Башынан астына көрсөттүк. Мынадан суу куят. Суу куят. Суу астына кирет дагы көтөрүлөт бул буга. Мынакей. Үстүндө кайнай берет. Үстүндө кайнай берет мына бир черекке чейин кайнап турат. Постоянно кайнап тура берет. Себеби бул баштагыдай самовар эмес да. Туруп тургула. Суу кайтарып койдук эле. Ондай эмес, бул постоянно кайнап тура берет. Постоянно кайнап турат. Постоянно кайнап тура берет. Суу кайтарып койсо деле. Мынадан воздух чыгып тура берет неме. Бу. Буусу чыгып турат, чтобы жарып кетет да анда неме болсо. Мынадан суунун буусу чыгат экен. Будан түтүн чыгат. Дан түтүн чыгат. Мобул жерден суу куят. Сууну кайтарып коерт, бу да постоянно кайнап тура берет да кыскасы. Канча литр суу батат буга? 60ка жакын. 60ка жакын литр. Мынакей, мына жерден суу куят экен, достор. Суу мындай ылдый түшөт экен дагы. Мына менен көтөрүп чыгат. Иә. Мына жанындагы менен көтөрүлүп буга куюп турат. Буга көтөрүп турат. Суу каерге чейин куйганда каерге чейин түшөт? Жерге чейин түшөбү? Ооба. Конца астына чейин. Ушул жерге чейин суу түшөт экен. Анан каерге чейин толот? Суу ушунда калат, мына жерде от жагылат. Суу мынанын ылдыйында болот, а? Ооба. Будан көтөрүлүп турат. Канча суу куйсаң, кайра алмашат да, универсал да. Мобул жерден чорбосу экен. Будан кайнаган сууну ала берет. Биягын ичин көрөлүчү, мынакей. Мына от жага турган жери ортолукта мына. Ооба. Боштук. Бул жерден бул жака от жагылат, бул жака күлү түшөт экен, а? Ооба. Мына. Канча экен бул самовар? Краскасы. Мынакей, фокус албай калды телефон. Кайнаган суу бияка чыгабы? Кайнаган суу мына бул жерде кайнап, бул жерден ала берет, үстүнөн постоянно ала берет. Мындай да, кыскасы, кайтарып койдук эле, неме деген жок, постоянно ала берет. Буга суу куюп кое берет. Канчада атасың? 10 000 кеми бар. Мындай экен да, бул жерден суу куйса, ылдыйга түшөт экен. Анан бул жактан көтөрүп чыгат. Мынакей. Кайнаган суу үстүндө турат. Үстүндө Бул турат. муздак суу үстүнө куя берет да. Муздак сууну андан куюп атпайбы. 10 000 кеми бар. Мына. 10 000 сом кеми бар дейт. Бул алынбайт, а? Жок. Бул алынбайт экен. Универсал да. Универсал. 60 литр сүтү болуп атат. Циркуляция. Циркуляция. Суу циркуляция болуп турат экен да. Ооба. Кайсы материалдан жасалган бул, аба? Титан. Титан. Фляг. Илгерки советский фляг. А, мынакей. Илгерки советский Фляг. Фляг. Бетон экен да. Ооба. Асты үстү. Ооба. Мынакей, туугандар. Туугандар, бул устакебиз будан сырткары темир багытындагы баардык устачылыкты кылат экен. Арка, дарбаза, лестница, Ворота. Ворота, бетономешалка дагы жасайсыз. Өзү мына алтынчыбы? Алтынчы километрде турат экен, военный частьтын жанында. Номериңизди айтып койсоңуз, аба. 0558. 558 менен 23. 23. 55. 55. 52. 52. WhatsApp'та ушуда. WhatsAppка дагы киресиз. WhatsApp'та ушуда. WhatsAppтагы ушул номерде экен. Ушундай самовар сатып алам десеңиздер, чалыңыздар. Мындан башка дагы устачылыкты кылат экен. Любой заказдарды ала беребиз, если смотря. Ооба. Заказ алабыз дейт, достор. Ошо шаарга жакын 6 километрде турат экен, Ош Алай жолунда. Муну түшүндүңүздөр деп ойлойм. Колдон келишинче айтып бердик. Эми могул дробилкаларды дагы тартып коелу. Ассаламу алейкум. Булар дробилка. Могул жерден укаланган мака түшөт, а? Uqalangani. Бул жерден баштайм, ака. Бул алынат. Бул алынып туруп, чөп, Чөп, пая, Пая, пресс, а? пресс, любой нерсени тартат. Бугдай, арпа. Бул деген, иним, почти 95% эконом малга. Оны сен жазып атасың да. Uqalamidi, makeshoq qiladi. 95% малга экономика. Бул баягы тегирмен экен да, почти. Ооба. Тегирменге барып отуруштун кереги жок буну алгандан кийин. Мынакей. Макашак чыгарат. Бул жагынан ошо укаланган арпа, будай, немелер чыгат экен, чөптөр. Кубаттуулугу канча мотордун? 7,5 киловатт. 7,5 киловатт, 3,5 миң 3,5 миң оборот. оборот. 7,5 киловатт, 3,5 миң 3,5 миң оборот оборот. экен. Бардыгы. Ооба. 5 даана бар экен бул жерде. Мынакей. Укаланган мака коюп койбопсуңар да, мындай болот деп. Бул жерде азыр электр тогу жок, ошон үчүн көрсөтүп берейин десе, а? Мына проводу канча метр? Узун неме тартып коюш керек экен да? 2 метр. 2 метр дейт. Однофазный розеткада иштейт. Однофазныйда иштейт дейт. Розеткага салса иштейт. Этikeткалari ham bor. Мынакей. Мына неме кой. Мынакей универсалдуу майдалагыч Данияр дейт. Кыймылдаткычтын кубаттуулугу дейт. Бардык мындан. Мощность, кубаттуулугу 6,5 киловатт. 220 220 розетка. вольт чыңалында иштейт. Минутасына 3000 оборот. 3000 оборот. Мына модели. Дареги. Дареги, Ош облусу, Кара Суу району, Кызыл Кыштак айыл өкмөтү, Керметөө айылы дейт. Коммунист участкасы дейт. Мына номери 555 64 75 91. Мынакей. Почти чакан тегирмен экен. Баасы канча мунун? Baası 18 ming deb atamiz. 18 миң сом. Кеми болот. Kemi bor. Кандай, как? Немеске байланыштуу. Кеми бар дейт. Alyumin motor desa alyumin bor, jez motor desa jez motor bor. Мына мотордун кайсынысы алюминий, кайсынысы жез? Mana jashillaри alyumin. Жашылдары Mana алюминий. оранжевый цветлari jez. Оранжевый жез экен, достор. Мынакей. Бирок баасы бирдей. Baası birde jezdeki biraz. Qimmatroq bo'ladi. 1000 so'm разница si bor. 1000 сом айырмасы бар экен жездики. Жез күчтүү болот да, значит, Jez kuchli bo'ladi. Алюминге караганда жез күчтүү дейт мынакей. Мына арка жагын дагы тартып көрсөтөлү. Бул пая чөп салганда эсе чаңса керек, а? Yo'q, chang'imaydi bu. Чаңыбайбы? Chang'imaydi. Бирок майдалап чыгарып коет. Maydalab опилка qilib yuboradi-da. Опилка кылып. Ошол майдаланган жакшы жеби мал жаныбы? Yaxshi deydi. Shakal chiqmaydi. Мен сага айтайын, бул деген 95% экономика мал үчүн. Мал кой үчүн мен былтыр күздө алганмын. Мен малдар, мисалы үчүн, жылда жебей койгон 60%и желбесе, неме желсин 60, 40%и убытка эле. Азыр эми 95% неме. Сиз өзүңүз иштетип көрүп айтып атасыз. Мен факты күздө алып, иштетип неме кылгам. Мынакей, достор. Отзывдар иштеткен адамдан практика жүзүндө көргөн. Мына мен айтып Иштеткенин атам, айтып берип атат. 95% экономика. Малдар шакал чыгарбайт экен да, А? шакал чыгарбайт экен да мал, а? Шакал чыкпайт. Отход чыкпайт. Отход чыкпайт экен, ашыкча чыгым болбойт экен. Толук жеп бүтөт экен ушудан тартылган чөп да. Мынакей, туугандар, самовар, дробилканы тарттык, жаадыларды тарттык, номерин алдык, адресин алдык. Түшүнүктүү эле болду окшойт. Биз муну дайым эле чыгарабыз, ар базар күнү эле. Жакса байланышып алыңыздар же болбосо базар күнү мал базарга келип, ушул жерден алсаңыздар болот. Ушуну менен биз бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Биздин каналга жазылыңыздар, ой пикир жазыңыздар, лайк басыңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Жетиге болот. Yo'q.